Ассалому алейкум, Сак бол KG каналынын катталуучулары! Сиздерге дагы бир жол белги боюнча кыска түшүндүрүп кетсем. 327 жол белгиси, бул билесиздер, токтоого болбойт. Анын астында кошумча үч табличка турат: электромобилдердин зарядка ала турган жана электромобилдердин парковкасы, жана анын астында эвакуатор иштейт. Электромобилдердин парковкасы 15 метрге чейин деген кошумча табличка турат. Эгерде ушундай табличкасы менен турган жерлерге кое турган болсоңуздар, статья 12.19, часть 5 менен 2500 рубль штраф аласыздар жана эвакуатор иштейт жол белгисинин негизинде сиздердин унааңыздарды эвакуатор көтөрүп кетиши мүмкүн. Ошол үчүн, туугандар, оң тарабына койсоңуздар болот, бул жер бекер. Андан кийин ошол знактын астына койгонго болбойт, туугандар. Табличкага маани берип, андан кийин унаабызды таштап кетели.